Лимфа системасы, башкача айтканда, без системасы. Демек, организмдеги биздеги биз керек деп колдонуп, андан кийин ар бир клетка керек деп колдонгондон кийин чыгарып берген керексиз заттар. Булар токсиндер, булар шлактар, булар сиңбей калган белоктор, булар организмдеги ар бир орган өзүнүн бир определенный бир күнүндө жашайт. Ошол күндөн кийин ошол өлгөн клеткалардын чириндиси жана ошол шамалдаган, сезгенген жердеги пайда болгон белок, воспаление деп коет, ошо шамолдоонун белогу, ушунун баардыгы организмден лимфа аркылуу сыртка чыгып кетет. Лимфа системасы бул бизде өтө жакшы ролду ойнойт деги эле баардык ооруда. Дүйнө жүзүндө 1100 оору бар, урматтуу мекендештер. Ушул 1100 ооруда эң биринчи ушул лимфа бездери, лимфа системасы, без системасы керексиз нерсеге толуп, организмден керексиз нерсени алып кете албай калганда, ал өзүнүн жанында турган кан тамырларды кысып коет. Ошону менен ал жерде кан айлануу бузулат. Демек, кан ошол жерде сезгенүү пайда болот дагы, анан оору пайда болот. Мен дайыма эле айтып келем да, бизде төрт система бар. Бул төрт мындай бир канал кетет да, эми канал деп койсом да болот. Бул кызыл кан тамыр, мынакей кызыл кан тамыр, көк кан тамыр, без системасы жана нерв системасы. Мына ушул, кандай десем, ушул трубкалар, ушул түйүлчөктөр, түйүндөр бир сапта кетет да, бир пучок деп коет, бир сапта кетет. Мына баардык организмибизде ушул төртөө бирдей кетет. Мына ушулар бирге кетип, жүрөктөн чыккан аорта бүт денеге тамак аш затты жеткиргенден кийин, ар бир клеткабыз, ушул чачыбыздын учунан баштап болот, колубуздун учунан баштап болот, бутубуздун учунан баштап болот, деги эле денебиздеги бүт орган болобу, ткань болобу, ошо система болобу, дем алуу системасы болобу, бөлүп чыгарыш системасы, деги эле биздин организмибиз системадагы ар бир органдын клеткаларына кан баргандан кийин, ал клетканы мына сиздер мындай элестетсеңиздер болот. Мынакей мондай клетка бар. Мына, мисалы, теринин клеткасы, бул булчуңдар, бул кан клеткасы, бул болсо почканын клеткалары, көрдүңөрбү? Бул болсо боордун клеткалары. Мына ушул ар бир клеткага кан баргандан кийин, бул ошол тамак азык жейт. Мен бир аз курбай айтып коюм эле, ошо тамак азык затты ал өзүнө иштетет. Бул белок, углевод, жир деп коет. Белок биздин жеген тамактар. Сиз шириндик жесеңиз, углевод катары, сиз май жесеңиз, жир катары, сиз углевод жеген болсоңуз, углевод катары, углевод болгон тамак жесеңиз, углевод катары. Мына ушул үчкө бөлүнүп туруп, белок, углевод, жир болуп туруп, бул бизге клеткага жеткирилет. Мына ушул ар бир органыбыздын клеткалары колдонгондон кийин ал өзүнөн керексиз нерсени чыгарып берет. Мына ушул керексиз нерсе көк кан тамырга өткөрүлүп берилет. Мынакей, караңыздар, кызыл кан тамыр менен бар дагы, көк кан тамырга өткөрүлүп берилет. Эми ушул көк кан тамыр алып келет дагы, заң аркылуу, сийдик аркылуу жана теридеги тер аркылуу сыртка чыгарып берет. Демек, ушул системанын ичи таза туруш керек да. Ушул трубкалардын ичи, ушул түтүкчөлөрдү, түтүкчө деп коет, мына ушул түтүкчөлөрдүн ичи таза болуп, мен мынтип тамашалап калам: шланганын ичине ылай толуп калса, кантип суу барат? Сиз помидорго суу коюп атсаңыз деп тамашалап калам да. Ошол сыяктуу мына ушул түтүкчөлөр, ушул шланганын ичи, кан тамырдын ичи, көк кан тамырдын ичи таза болуш керек, эчтеке тоскоол болбош керек, кандын айлануусуна тоскоол болбош керек, кете турган көк кан тамырга тоскоол болбош керек. Канчалык жакшы кан барса, ошончолук ошол органдын клеткасы жакшы тамак алат дагы, клетка жакшы жашай баштайт. Эгерде ошол клеткага кан барбай калса, демек, ал клетка тамак жетпей калды дагы, кансырады дагы, ошол клетка өзгөрө баштады дагы, ал жерде оору пайда боло баштайт. Эми ошол айтпадыкпы, барган тамак. Иштетилгенден кийин керексиз нерсе көк кан тамырга өткөрүлүп берди деп. Бизде ушундай, Кудай Таалам ушундай кылып жаратыптыр: бизге бара турган нерсени бир эле көк кызыл кан тамырды бериптир, а кете турган шлактарды, кете турган сиңбей калган нерселерди, керексиз заттарды алып кете турган бизге көк кан тамырды жана без тамырды берген. Мына ушул көк кан тамыр менен без тамырдын биздеги организмибизде ролу өтө чоң, кызматы өтө чоң. Эгерде биз мына бир кандайдыр биздин колубуздун учуна кан барып дагы, анан бул жерден жакшы кан алып кетпей калган болсо, значит, бул жерде колдо оору пайда боло баштайт. Мен, сиз айтасыз: «Менин мына кичинекей суставым ооруп атат, күн бүркөлсө ооруп калды», — деп атасыз. Демек, ошол жака жакшы кан барбай атат. Сиз кандын баруусун камсыз кылышыңыз керек. Ошол жерге кан барган болсо, өтө аз өлчөмдө кан барды дагы, кете турган керексиз нерсе кетпей калды дагы, ал жерде оору пайда болду. Эми биз мына ушул системалар, азыркы айткан кызыл кан тамыр, көк кан тамыр, без тамыр жана нерв тамырчасы төртөө бир сапта кеткен үчүн, төртөө бир пучокто кеткен үчүн, төртөө бир сапта кеткен үчүн, могу без тамырдын ичине керексиз нерсе толуп калган болсо, бул жоонорот. Могу система, мына түтүкчө жоонорот дагы, жанындагы нерв системасын, кызыл кан тамырды, көк кан тамырды, үчөөнү кысып коет. Үчөө кысылган абалда болгон үчүн булардын ичиндеги, түтүкчөнүн ичиндеги скорость кровотока деп коет, кандын жүрүүсүнүн ылдамдыгы начарлайт, бездин жүрүүсүнүн ылдамдыгы начарлайт. Нерв системасы кысылып калган үчүн ал дагы оору берет. Нерв системасы дагы сезген кысылып калат дагы, ал оору берет. Баардык эле ооруда, мен ошон үчүн айтарым, баардык ооруда сиздер могу без тамырдын айлануусун жакшыртышыңыз керек да. Ушул без тамырлардагы, без түтүкчөсүндөгү бездин айлануусу, бездин шлактарды алып кетүүсү ушунчалык жакшы болсо, биз баардык ооруну жеңебиз. Денедеги без түтүкчөлөрдөгү бездин жүрүүсү үч түрдө жүрөт. Мына бул моюн акырекке чейин, акырек менен киндикке чейин жана киндиктен ылдыйкы бөлүккө чейин. Мына ушул үч бөлүк үч түрдүү агып келет денеден. Баш жактагы керексиз нерселерди, мээнин ичинде болобу, мээнин череп, могу баш сөөктө болобу, кулак, мурун, деги эле мына моюндан жогорку жакта турган системанын ичиндеги баардык органдын ичиндеги баардык керексиз нерселердин баарын без тамыр чогултуп келет дагы, сол акыреттин аркасында жайгашкан венага ошол керексиз шлактарды, токсиндерди баарын бул жака өткөрүп берет. Бул ушундай болуп биринчи бөлүк агат. Денебиздеги экинчи бөлүк, без тамырлардын агып келүүсү, бул киндиктен өйдө баардык без тамырлар ашказандын тушундагы цистерна деп коет, бир бачокко мусор чогулат дагы, анан ушул мусор көтөрүлүп, көтөрүлүп, көтөрүлүп туруп, могу сол акыреттин аркасындагы венага куюп берет. Ошон үчүн биз мунун өйдө көтөрүлүшүнө жардам бериш үчүн биз могу колтуктагы без айланууларды жакшыртышыбыз керек да. Могу жерде без айлануу, бездин кетүүсү туруп калса, бул өйдөгө көтөрүлбөй калат. Демек, биз денедеги экинчи бөлүгүбүздөгү без айлануунун лимфопроток, лимфоотток, лимфоприток деп коет, лимфанын келүүсү жана лимфанын кетүүсүн жакшыртсак, демек, биз ушул жердеги биздеги проблемаларды чечүүгө, ушул жердеги оорунун проблемаларын чечүүгө жардам беребиз. Кийинки бөлүк, бул киндиктен ылдый бүт без тамырлар, без чаттагы, паховый область, чат бөлүгүбүздөгү без тамырларга бүт денедеги, органдагы, теридеги баары агып келип, бул жака кошулат дагы, анан бул өйдөгө чыгып кетет. Демек, биз баардык ооруда, деги эле дүйнөдөгү, мен жогору айткан дүйнөдөгү 1100 оорудагы проблемаларды чечиш үчүн биз биринчи без системасына көңүл бурушубуз керек. Без системасы үч бөлүк аркылуу агып кетет экен. Мына муну мен азыр сиздерге жогоруда айтып бердим. Ушул. Теридеги без тамырлар болобу, органдагы без тамырлар болобу, ушулардын баарынын агуусун жакшыртсак эле, биз кан айлануунун, кызыл кан тамырда кан айлануунун, көк кан тамырда кан айланууну жакшыртабыз жана ушунун жанында кетип аткан нерв системасын кое беребиз дагы, биздеги оорулардагы проблемаларды чечүүгө чоң жардам беребиз. Без системасы бул жерде эми өтө чоң, крупный деп коет, крупный протоктор, крупный немелер, түтүкчөлөрдүн гана сүрөтү турат. Эгерде ичкерээктен ала турган болсок, мынакей, сүрөттөрдү жакыныраак алыңыз. Мынакей, бөлүк, мына караңыздар, баш жактан түшкөн без тамырлар көрдүңүздөрбү, ылдый жактан келген без тамырлар көрдүңүздөрбү? Бизди деги эле, бизди сеть, мындай баягы балыктын тору бар го, ошого окшогон сеть бизде ошондой болуп туруп, без тамырлар бизди каптаган. Эмне үчүн? Биз аба аркылуу жутабызбы, суу аркылуу жутабызбы, тамак аркылуу жутабызбы, бизге кирген керексиз зат болобу, бизге кирген сиңбей калган тамактар болобу, бизге кирген керексиз уулуу заттар болобу, ошолордун баарын биздин организмден алып кетиш үчүн биздин без тамырлар чоң ролду ойногон үчүн, булар бизде өтө чоң, өтө бизди сеть болуп каптаган, балыктын торундай болуп туруп, бүт денебизди каптаган. Эми ошонун ичинен чоң чоң узелдер бар, түйүлчөктөр бар, без түйүлчөктөр бар. Денебизде 1000 штук түйүлчөк бар да. Мына ошол 1000 штук түйүлчөктүн 600 штугу, 600 даанасы биздин курсагыбызда жайгашкан, 400 даанасы башка кол, бут, башчыктарда, моюндарда жайгашкан, мына башка жактарга 400 штугу жайгашкан. Мына бул жерден дагы сиздерге жакшыраак чоңойтуп көрсөтүп коеюн. Мына жашыл, бул биздин без тамырлар, көрдүңүздөрбү? Органдарды чурмокко окшоп каптаган, ашказан болобу, мына крупный, көрдүңүзбү, көк кан тамырларды болобу, кызыл кан тамырды болобу, баарын лимфа бездери каптаган. Мына ушул могу лимфа бездери, лимфа түйүлчөктөрдүн ичинде, лимфалардын ичинде керексиз нерсе толуп калганда, булар чоңоюп, кан тамырды кысып коет. Демек, биз кан тамырды жөнгө келтириш үчүн, клетканы жөнгө келтириш үчүн, ошол органды, бооруңуз ооруп атабы, бөйрөгүңүз ооруп атабы, көзүңүз ооруп атабы, ошол органды ордуна келтириш үчүн биз биринчи орунда көңүлдү без тамырларга коюшубуз керек, ушул без тамырларга массаж жасашыбыз керек. Ошон үчүн менин дарылоо ыкмамда биз эң чоң ролду лимфа массажга беребиз. Лимфа массаж. Демек, лимфа массажды сиздер өзү үйдөн денени үчкө бөлүп жасайсыздар. Кененирээк маалымат алыш үчүн келсеңиздер, мен кененирээк маалымат берем. Бул деген жөнөкөй эле адам өзүн өзү сылап, денедеги, теридеги без тамырларды биз жолун ачсак эле, ичкериде жайгашкан чоң без тамырлардын жүрүүсүн жакшыртабыз. Биз күнүгө жасалуучу көнүгүү бул лимфа бездерге массаж жасоо. Лимфа бездерге массаж жасоону биздин урматтуу мекендештер жакшы көңүл бурбай атат анча мынчалары. Бирок ушуга көңүл бурган мекендештер өтө сонун натыйжа алып атышат да. Бир айда, 2 айда, 3 айда эң сонун ар бир оорудан натыйжа алып атат. Демек, биздин борбордун, биздин көрсөткөн ыкмаларыбыздагы эң биринчи роль бул лимфага көңүл буруу, лимфага массаж жасоо. Мына ошол лимфаны жакшыртуу менен биз кан айланууну жакшыртып, анан ошол ар бир органды ордуна келтирип атабыз. Анан менден сурашат, 10 күн келсем жакшы болуп каламбы деп. Албетте, биз 10 күндө биз сиздин ушул тереңирээк, биздин массажисттер, сиз үйдөн өзүңүз көнүгүүнү жасап атасыз, а биздин борбордо ушул чоңураак без тамырларга өзүнүн ыгы менен, өзүнүн кетүү жолу менен массаж жасоо менен биз 10 күндө биз сизге ошол жакшы жолго салып коебуз да. Андан ары сиз 2 ай, 3 ай, 4 ай, эң ашыгы 6 айга чейин күнүгө өзүңүзгө массаж жасай турган болсоңуз, сиз ошол ар бир оорудан айыгууга өзүңүзгө өзүңүз жардам бересиз. Андан кийинки дагы бир жакшы болуунун бири бул курсакка массаж жасоо. Демек, эмдиги түшүндүрмөм бул курсакка массаж деп дагы бир өзүнчө видео чыгарамын.